Литвиненко Миллениум мейманканасында мурдагы кесиптештери Андрей Луговой жана Дмитрий Кавтун менен жолуккан. Литвиненко уулануунун белгиси менен ооруканага түшкөн. Ал реанимацияга которулуп, ишти Скотланд Ярддын террорчулукка каршы күрөшү бөлүмү иликтей баштайт. Александр Литвиненко ооруканада оодүйнө салат. Скотланд Ярд анын өлүмүн түшүнүксүз деп мүнөздөйт. Литвиненконун өлүм алдындагы билдирүүсү жарыяланып, ал өзүнүн өлүмүнө Орусиянын атайын кызматын жана президент Владимир Путинди күнөлөйт. Путин маалымат жыйынында Литвиненконун өлүмүн трагедия деп атап, өлүмгө эч кандай зомбулук себеп болбогонун айтат. Докторлор Литвиненко радиоактивдүү полоний менен ууландырылганын билдиришет. Бул заттын изин Миллениум мейманканасынан, суши бардан жана Литвиненконун үйүнөн табышат. Лондондук 10 полицей иликтөө үчүн Москвага жөнөтүлөт. Башкы прокурор Юрий Чайка Литвиненконун иши боюнча шектүүлөрдү Британияга өткөрбөй турганын жарыялайт. Александр Литвиненконун сөөгү Лондондогу Хайгейт көрүстөнүнө коюлат. Полиция Кафтундун Гамбургда жашаган мурдагы аялы менен кайынэнесинин үйүнөн полонийдин изин табат. Кафтун бир аз мурдараак бул үйгө келген. Британ иликтөөчүлөрү Андрей Луговой менен Дмитрий Кафтунду Москвада суракка алышат. Шектүүлөр Литвиненконун өлүмүнө тиешеси жоктугун билдирип, дооматтарды кескин түрдө четке кагышат. Луговой керек болсо өзү радиациялык ууланууга кабылганын айтат. Прокурордук иликтөөчүлөр тобунун башчысы сэр Кен Макдональд Литвиненконун өлүмү боюнча Андрей Луговойго айып тагат. Орусиянын башкы прокуратурасы бул жолу Луговойду Улуубританияга өткөрбөй турганын расмий жарыялап, бул жобо орус конституциясында жоктугун белгилейт. Он алтынчы июлда Британия орус элчилигинин 4 кызматкерин өлкөдөн чыгарат. 19 июлда Москва дал ушундай жооп кылат. Литвиненконун ишин иликтөө убактылуу токтотулат. Прокуратура кылмыш ишин коомдук алгачкы тергөөгө алмаштырууну сунуштап, бул жөн менен айрым күбөлөрдү жабык суракка алууга мүмкүн болорун билдирет. Британ өкмөтү коомдук алгачкы тергөө сунушун четке кагат. Министрлер кадыресе кылмыш иликтөө иши жетиштүү деп билдиришет. Өкмөттүн чечимин жокко чыгаруу жана күйөөсүнүн өлүмү боюнча коомдук алгачкы тергөө ишин өткөрүү боюнча Марина Литвиненконун өтүнүчүн Лондондун улук соту канааттандырат. Британиянын тышкы иштер министри Тереза Мэй Александр Литвиненконун өлүмү боюнча тергөө башталганын расмий түрдө жарыялайт. Сот сэр Роберт Оуэн коомдук тергөөнүн жыйынтыгын жарыялап, Александр Литвиненконун өлүмүнө Орусиянын жетекчилиги менен атайын кызматтарынын түздөн-түз тиешеси болгон деген тыянакка келет.